Эми зыянкечтерден тышкары дагы бизге эмне тоскоолдук кылат? Көрүп атасыздар, көпчүлүк дыйкандар жалоба кылышат. Биринчи эле шышып баштаганда жалбырактары куруп калды. Булар оорулар, туурабы? Эми оорулардын да алдын алышыбыз керекпиз. Оорулар менен күрөшүү. Биз оорулар менен күрөшпөйлүк. Себеби өсүмдүк ооругандан кийин аны сакайта албайбыз. Бирок ошол деңгээлде токтотуп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан биз алдын ала иш чараларды колдонушубуз керек. Бул үчүн Бордо суюктугун колдонобуз. Бордо суюктугу. ИСО деген бар. ИСО. Анан алтын күкүрт колдонсок болот. Алтын күкүрт. Булар эле арзан эле болот. Бир сотикке көп кетсе 100 сомдук кетер. 100 сомдук. Булар да кийин оорулар, зыянкечтер деген темада кандай даярдайт, кандай дозада, канчалык нормада берилет, буларды кийинки темадан өтөбүз. Буга деле көп болсо 50 сом, 60 сом акча кетет бир сотикке. Биз ушуну деле 100 сом деп кое берелик, себеби өзүбүздүн мээнетибиз бар, кылган кызматыбыз бар. Мынакей, эми баарын үйрөндү алдык, сеп, парникке септик, жер даярдадык, эктик, чаап бүттүк, жер азыктандырдык, көтөрүп байладык, оорулар менен, зыянкечтер менен күрөштүк. Эмне калды? Эмне кылабыз эми, кандай дейсиздер? Пышты да, туурабы? Терип сатабыз да. 11- түшүмдү жыйноо. Түшүм жыйноо же болбосо терүү, түшүм жыйноо. Эми караңыздар. 1 тонна 50 килограмм помидорду биз бир күндө эле жыя койбойбуз да, туурабы? Жок дегенде 2 ай, 3 ай жыябыз. Ушуну 10 жолу жыйдык дейли. 3 ай жыйган болсок 90 күн. Ар бир 9 күндө терип турайлы, 10 жолу болот, э? Ошондо 2 сааттан терген болсок 20 саат теребиз, э? Же 2 саат көптүк кылабы? 1 саат 10 жолу, 10 жолу дейин, 10 жолу тердик. 10 жолу тергенде ар бир теримде 100 килограммдан терип жатабыз. 105 килограммдан. 2 сааттан десек 20 саат убактыбыз кетет экен. 20 саатыбыз бул эки жарым күн болот. Бир күнүгө 500 сом болсо, эки күнүңүзгө 1000 сом, эки күнүңүзгө бир жарым миң сом кетет. 1250 сом экен. 1250 сом теримге кетет экен. Эми анчамча базарга сатабыз. Бир тоннаны эле өзүбүз иштетпейбиз да, туурабы? Анчамча базарга сатабыз. Буга транспорт каражат кетет. 11- транспорт каражаты. 10 жол терген болсок, 20 килограмм өзүбүзгө алып калганда орточа 80 килограмм базарга алып барабыз. Жол кереге, транспортко канча сарптайбыз? Базар эми өзүбүздүн базарга алып барабыз да, туурабы? Ар бир рейс сизге 50 сомдон кетсин, не туурабы? 50 сомдон. 50 сом 10 жол деп коеюн, 10 жолу 50 сомдон 500 сом кетет экен. 500 сом транспорт каражат кетет экен. Мына биз бизнес план түзүп алдык. Эми эмнени эсептешибиз керек? Максат эмне бизде? Максат биз жалпы чыгашаны эсептешибиз керек. 12- жалпы чыгаша. Жалпы чыгашаны кана өзүңүздөр эсептеңиздерчи, канча чыгыптыр? 6100 сом жалпы чыгаша кетиптир. 6100 сом. Муну эми биз тек карта түзгөндө 6100 сом чыгаша кетти дебейбиз дагы, 10% же 20% страховой коебуз. Себеби Мунун арасында көзгө көрүнбөгөн жумуштар болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан 10% кошсок, 600 сом кошобуз дагы, 6700 сом жалпы чыгаша кетти. Эми түшүмдү сатабыз. 13. Түшүм сатсак, канчадан сатабыз? Түшүмдү сатканда биз быйылкы, өткөн жылкы эле наркты албайбыз. 5 жылдык же 3 жылдык орточо наркты алабыз. 2019-жылы помидор 30 сомдон сатылды. 20 сомдон 30 сомго чейин сатылды. 2018-жылы 50 сомго чыгып кетти биздин региондо. Даже Россиядан помидор келип турду. Орточо эсепте биз 15 сомдон сатайлык, түшүм сатуу. Түшүм сатуу. 1050 килограммды 15 сомдон сатсак, канча сом болот ошондо? 1 килограмм 15 сом, 10 килограмм 150 сом, 100 килограмм 1500, 1 тоннасы 1050 сом болот экен. 1050 килограмм канча болот? 15750 сом болот экен. 15 750 сомдон 6700-дү алсак, 9050 сом таза киреше калат экен. Таза киреше. Таза киреше бизде 9050 сомдук калып жатат. Значит, биз 1 соттиктен 9050 сом таза киреше аламын деп пландаштырып алат экенбиз. Тек картанын максаты ушул. Эгер биз 1 соттиктен 9050 сом тапсак, 10 соттиктен 90 000 табабыз. 1 гектардан миллионго жакын таап койду экенбиз да, туурабы? 900-500 миң табат экенбиз. Почти бул миллион табабыз деген нерсе. Значит, биз помидор эгип эле жата беришибиз керек экен да. Тек картанын максаты ушул. Эми азыр өзүңүздөр топ топко бөлүнөсүздөр дагы, тек карта түзөсүздөр. Бизде мына бул ыйылкы жылы 5-6 жашылчанын түрү бар. Помидор, бадыраң, сабиз, пияз, капуста дегендер, туурабы? Баардыгы эле ушундай. Эмне иш аткарабыз биз билебиз да, туурабы, тек карта түзгөндө. Ошолорду жазып туруп, анан ар бир өсүмдүккө өзүнчө тек карта түзүп алабыз да, өзүбүзгө бизнес план түзүп алабыз. Мына тек карта боюнча кыскача ушул эми. Кандай сурооңуздар, башка толуктоолор болсо айтасыздар, аны толуктайбыз. Анан мына азыр жазгандарды өзүмчө кайрадан электронный вариантка түшүрөм да, жиберем сиздерге. Суроолор болсо кайрыла бересиздер.